Саламатсыздарбы, урматтуу жалпы Борбордук телеканалдын көрүүчүлөрү, ошондой эле бизде Instagram, Facebook, YouTube баракчалар аркылуу дагы дайыма көрүп жүргөн биздин көрүүчүлөрдүн баардыгына салам айтабыз. Азыр ошондой эле дагы ошол биздин күрөшүп жүргөн балбан жигиттерибиздин бири жаңыдан жалпы жумурай журтка таанылып, буюрса келечекте кыргыздын дагы көп желектерин желбиретем деген жигиттердин бири. Разак Бейшекеев бизде эфирде. Разак, ассаламу алейкум, кош келипсиз. Мүмкүн болсо жалпы биздин көрүүчүлөр менен учурашып койсоң болот. Саламатсыздарбы? Мен Бейшекеев Разак. Спортко 10 жашымда келгем. Азыр спортто 12 жылдан бери жүрөм. Ийгиликтерди жаратып атабыз. Жакшы бар. Ушул ийгиликтерди жаратып атабыз деп айтканыңызга караганда, сиздин аркаңызда да бир чоң күч бар да. Мисалы үчүн кичинекейиңизден баштап мындай бат эле күрөшкө катыша калган жоксуз да. Кичинекейиңизде биринчи мугалимиңиз ким болгон? Албетте биз чоң эмгек менен келе атабыз. Менин биринчи агайым Жаманкулов Эмил, Мусралиев Турат агай жана Эмирлан агайлар. Өзүмдүн жеке тренерим Мамбетов Ратбек агай. Мурдагы күрөш менен азыркы күрөшкөн ошондой эле баягы машыктыруучулардын айырмалары барбы экен? Же баардыгыныкы окшош болуп калган? Мисалы үчүн стиль деп коет, ар биринин ар кандай стили бар да. Албетте ар кайсы машыктыруучу ар кандай машыктырат. Ар кимдин школасы ар кандай десем болот да. Азыркы тренериңиз жөнүндө эмнени айта аласыз? Азыркы тренерим Мамбетов Ратбек агай көптөгөн жакшы спортсмендер чыгарган. Ошол эле Данияр Көбөнов, Үзүр Жусупбеков, Акылбек Талантбек уулу жана башка көптөгөн спортсмендер чыгарган. Ар бири ушул өсүп келаткан балдар, кыздардын өзүнүн ар бир көмүрү туткандары бар да. Ошол үчүн Данияр Көбөнов, же болсо дагы ким, ошо мен да ушулардай болуп чыксам деген тилек кандай? Мисалы үчүн кимдей болгуңуз келет? Албетте биз көрүп, алар менен суктанып жүргөн байкелерибиз көп. Мисалы алардын арасында эле Канат Бегалиев, Данияр Көбөнов, Үзүр Жусупбеков, Жоломан Шаршенбеков, Ажол байке дагы көптөгөн биздин кыйын спортсмендерибиз бар. Аларды көрүп биз ар дайым үлгү алабыз. Ошолорду көрүп өсүп келе атабыз. Эми кайра артка кайрылалы. 12 жашымдан баштадым дедиңиз. 10 жашымда. 10 жашыңыздан, азыр 12 жыл болгондо, ошондо азыр 22 жашта экенсиз да. 22 жашка чейин кандай ийгиликтерди, мисалы үчүн ийгиликтерди жараттым деп жана айтып калдыңыз го. Кандай жетишкендиктерди кылдыңыз? Кандай, кайсыл жакка бардыңыз? Канча мамлекетке барып күрөшүп келдиңиз? Мамлекетти бир 20га жакын мамлекетке барып койдук го дейм. Ийгиликтердин эң эле чоң ийгиликтерим кадеттер арасында дүйнө чемпионумун. Ю-23 23 жашка чейинки Азия жана дүйнө чемпионумун. Чоңдор арасында Азиянын 4 жолку призерумун. Ислам Азия оюндарынын, ислам оюндарынын призерумун. Ошондо 12 жылдын ичинде ушундай көптөгөн сыйлыктарга, наамдарга жетишиптирсиздер. Бул албетте мындай чоң, өтө эле чоң жетишкендик. Муну жалпы жумурай журт менен, жалпы эл журт менен чындап куттуктап өтсөк болот экен. Анткени өзүңүздүн кызыгууңуз аябай башкачараак болгон окшойт спортко, күрөшкө көбүнчөсүн да. Албетте, биз кичине кезде эле баягы бизде күрөш өнүккөндүктөн баарыбыз эле күрөштү көрүп чоңойгонбуз. Ошо кичине кезде Канат Бегалиевди, Жоломон Майкелди көрүп, биз да ушулардай болобуз, Кыргызстандын желегин желбиретебиз деп максат коюп, ошо менен келе атабыз. Азыр мисалы үчүн чет өлкөгө, башка мамлекетке барып калсаңыз, чет өлкөдө дагы көп балбандар бар да. Өзүңүздүн салмактагы, аларда да күчтүүлөр чоң өсүп келе атат да. Ошолордун арасында ким менен күрөшсөм деп ойлойсуз? Менин эсимде күчтүү атаандаштарым көп. Ошо эсимдеги эң күчтүү атаандаштарым менен күрөшкүм келет. Мисалы ким? Мисалы ошол эле Парвиз Насипов. Ал кайсыл жактыкы? Ал Украинанын. Украина. Дагы
өзбек балбаны Халмаканов, Айтжан Халмаканов менен күрөшкүм келет. Эрайнис Азер менен. Алардын машыгып келатканына канча убакыт болгон? Алар үчүн Украиндеки менимче ал көп жолку чемпион болгон болуш керек. Алар дагы ушу 67 салмакта күрөшөм. Ушул вестин эң жакшы балбандары десем жаңылышпайм. Көп жылдан бери өзүнүн титулун куруп келишет. Атайын ошолорго мен ушу менен күрөшөйм, ушу менен мени күрөштүргүлө деп мындай жөнөтсө болобу, кагаз түрүндө болобу, же кандай кылып? Мен ушу менен күрөшүп көрөйүн, ушул чемпиондукта мен ушу менен атаандашыма мен ат салышканга даярмын деп. Албетте болот. Анын үчүн биздин агайлар, федерация мүчөлөрү атайын сүйлөшүп уюштуруш керек. Болот. Сүйлөшүү жолун жүргүзсө болот экен, а бирок сиз даярсыз. Мен даярмын. Коркпойсузбу? Коркпойсуз. Жакшы. Азыр болсо атайын спорт чөйрөсүн колдогондор көп болуп атпайбы? Сүйлөшө келсең эле мына Кыргызстанда бул жакта күрөшкөндөр бул жактан утуп келип атат. Тиги мамлекетке барды аяктан утуп келип атат деп мамлекет өзү колго алып жардам берип атат дейт. Сиз кандай карайсыз ошого? Мамлекеттен кандай жардам болуп атат? Азыр сиздердин президентиңиздер, Эркин Сатканбаевичтин салымы өтө зор болуп атканын баардыгыбыз тең эле көрүп атабыз да. Аны жеке эле биз эле эмес, жеке журналисттер эмес, жалпы Кыргызстан көрүп турат. Андан сырткары башка мамлекеттердин да суктануусун угуп калдык. Ал киши ушундай өзүнүн күрөшүп аткан балбандарына акчалай дагы жанакындай чоң белектерди, андан сырткары үй жайга чейин берет экен депчи. Силерге кандай болот? Албетте, азыркы эң акыркы учурлары спортко аябай жакшы басым жасап баштады десем болот. Спортсмендерди жакшы колдоп атат. Бардык нерсе менен камсыздап берип атат. Мен ушуга чейин Азия чемпиону жана дүйнө чемпиону болдум. Жана көптөгөн түрлөрдүн байгелүү месталарды ээлеп келдим. Ушуга чейин эң чоң сыйлыктардын бири бул акчалай сыйлыктар болгон. Акчалай сыйлык. Эми сиз дагы буйрса үй алып калам деген ойдосуз да. Буйрса. Жакшы результат көрсөтүп. Акчалай сыйлыкты канча жолу алдыңыз? Кайсыл жактыкка барып алдыңыз? Эми бизде ийгилик жараткан сайын эле биздин федерация мүчөлөрү бизди акчалай сыйлык менен кубандырып турат. Сиздерге атайын негизи айлык бөлүнөт дейт го. Канча айлык аласыз? Мен Азия чемпиону болдум быйыл. Ушу Азия чемпиону болгон үчүн 50 000 сом айлык. Ай сайын, Андан сырткары? Андан сырткары жок. Андан сырткары жок, бирок жанакындай жеңишке менен келсеңиз, ийгилик менен келсеңиз, ал убакта өзүнчө белектер бар. Ошол Эркин Сатканбаевичтин атайын баарыңыздарга деп жалпы бир эле Кыргызстан үчүн эмес, Азия үчүн салып койгон чоң Азия университети бар да. Окуу жайчы. Ошол жакка барып, ошол жактан силер дайыма сый көрөт экенсиздер. Ошол жөнүндө айтсаңыз. Биз ал жакка уже 2-3 жолу бардык. Барганда окуу жайды бизде, окуу жайдан деле бизге сыйлык берген эмес да. Барсак эле ушундай жакшы сыйлап, жакшы тосуп алып, бизге өзүнүн мындай абдан сыйлашып, асылай белектерин беришти. Биз абдан кубанычтабыз, аларга терең ыраазычылык билдирем. Ал жакта көптөгөн мамлекеттен келип окушат да. Ошол көптөгөн мамлекеттин окуучулары, ошол жакта канча деген мугалимдер бар. Ошолордун баардыгы тең ошо кыргыздын балбандары, кыргыздын жигиттери, кыздары, мынакей ушулар деп силерди ошол жакка атайын ошо жанакынча эл журт көрсүн деп силерди ошол жакка алып барып атат да. Атайын убактыңызды бөлүп келгениңизге рахмат сизге да. Ийгилик, дагы ушундай чемпиондукту ала бериңиз, көптөгөн курларды тагына бериңиз, ийгиликтерге жетише бериңиз. Рахмат сиздерге дагы.